Жакшылыктардын туу чокусу, изгиликтердин маданияты бул сахабалар болгон. Изги амалдарды сахабалар таштаган, себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын осуяттарын бекем карманышкан. Биз канча жумадан бери осуяттарын окуп атабыз, жума сайын айтабыз, бул жума бул осуятты аткаралы, иншалла, деп бири бирибизге, жүрөктөрүбүзгө эмне бир насааттарыбызды жиберип туруп, бир жума ошолорду аракет кылалы деп бири бирибизге эмне кылабыз, сабак өтүп атабыз. Иншалла, Алла Таала насип кылсын амал кылдырууга бизге. Иншалла, Алла Таала буйрук берип, тофик берип, оомат берсин, иншалла. Туугандар, мүмкүн, өмүр бою бир амалды кыла албайбыз, бирок бир жума ошол амалды аткарсак, сообун алабыз. Ким билет, кайсы амалыбыздан улам Алла Субханала Таала биздин күнөөлөрүбүздү кечирет жана бейиштин насип кылат, биз биле албайбыз. Туурабы, туура эмеспи, туугандар? Ошон үчүн ислам маданиятында, ислам түшүнүгүндө амалдын чоңу кичинекейи жок, ошондой эле күнөөнүн чоңу кичинекейи жок. Кээ бирөөбүз бул чоң күнөө болбойт, бул кичинекей күнөө, эч нерсе болбойт деп айтабыз го. Андай нерсе жок. Бул ислам рухун жашаган аалым оолиялардын бир сөзү бар, айтат: сен бир күнөөнү кылып аткан учурда чоңбу, кичинекейби, аны караба дейт эч качан. Сен күнөө кылып аткан учурда кимге карата ошол күнөөнү кылып атасың, бир ойлоп көр ошол маселени дейт. Чоң күнөө Алла Таалага карата болгон күнөө болуп эсептелет, кичинекейчи, ал да ошондой. Ошон үчүн чоңубу, кичинекейби, сактанабыз.